Кимдин уулу элең, кагылай? Менин атым Руслан, Борбордон болом. Тиги Рысбек досубуздун атасы өлүп, ошого келгенбиз. Ким? Рысбектин атасы, аты Кампачы Курманбек деп коюшат экен го. А, тиги өйдөгү Кампачы Курманбек. Бүгүн да бирөө кетти. Кырылмай болдук го, байкуш, куймай. Томпоюп жакшы киши эле. Эмне кылабыз? Ыйманы саламат болсун. Эмне болуп өттүр? Билбейм, каза болуп өлдү дешти го. Эмне болуп? Каза болуп өлдү дейт. Каза болуп да адам өлмөк беле? Өлүп өлүп дебейсиңби? Кишини жинди кылып атасың. Ооруп өлүп дебейсиңби? Ошондой. Аташкалар, сиздерде карышкырдын тиши жок беле? Сом эмес. Эмне кыласың аны? Мойнума тумар кылып тагып алсамбы дейин дегем, жана кырсык балейден сактап турганга. Өзүмкө деле бар болчу. Өткөндө авария болуп, больницага түшүп калсам, алып коюшкан окшойт. Ошондо карышкырдын тишин мойнуңа тагып алсаң эле, кырсык баледен сактап калат бекен? Сактайт да, аташка, сактайт. Айтып атышпайбы сактайт деп. Ким айтат? Үйдөгүлөр, папам менен мам. Эй, айтчы анда, ошо карышкырдын чүкөсү эмнеге сактаган жок карышкырдын чүкөсү? Не знаю, балким, ошол учурда майкамдын ичинде болуп калгандыр. Вообще. Э, мако, майкаңдын ичинде болобу, сыртында болобу, карышкырдын тиши сени сактабайт. Адамды да, айбанды да сактай турган бир Алла. Туура. Алладан башка ким Алла?